Бүгүн чогулушту эртең менен баштайлы дедик эле, кичине нарушение болуп калды. Бирөө алыстан келет, бирөө жакындан келет. Мындай боло берет. Негизинен Москва биздин үйүбүз эмес. Баарыбыз чогула албайбыз, буга дагы түшүнүш керек. Бирок келе албагандар дагы сөз менен бири бириңерге, досторго, классташтарга жеткиргиле. Бул мачит акыры ошол жерге барып намаз окуган жерибиз ошол болот. Бири бирибиз менен учураша турган жерибиз ошол жер болот. Көз көрүшө турган жерибиз ошол жер. Бүт жакшылык, жамандыгы бүтө турган жер ошол мачит. Мачиттан колдон келишинче эч нерсе аябагыла, бере бергиле. Өзүбүзгө ихсан болот, наркы дүйнөдө соогу дагы жакшы тиет, балдар. Бүгүнкү мына келдиңер, жакшы ойногула дагы, оюндан кийин аз кылып аш жейсиңерби, эмне жесеңер. Жалганда мен чалсам, азыр капа болуп өчүрүп койду. Анан кийин тартип, эй, тартип, тартипте, балдар, эй. Басып койду занят. Айта турган сөздөрдү Телефонун тартсам, капа болуп болсо болбойт. өчүрүп койду. Чакырган жерге убакыты убакытта келгиле, мүмкүн болушунча. Анан кийин бере турган шар бергиле дагы, бүтө турган ишти бүтүрөйүн. Баягы таза ойногула, мына сен кийин дагы келип ойной турган болгула, кыйкырбагыла. Мына үйлөр жакын экен, милицияны чакырып койсо, баары ыздап кетип калат, организованный неме. Талаша турган жок, талаша тургандар жок. Болуп турма, менде ошо кимине дагы сөз. Ар кимдин өзүнүн ою болсо, айтыңыздар. Мачит жөнүндө кандай немелер болсо, чыгып айтып, сунуштарды айта бериңиздер. Мен Эмес, башталдыбы? Менин өзү бир сунушум бар да. Азыр мачитка ушул жыйнап атабыз, ар кимдин.